Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Мен дагы келип калдым. Мени күткөндөр болсо аябай кубанычтаман. Күтпөгөндөр болсо бүгүнкү сабактан баштап көрүп калсаңыздар, алгачкы сабактары мындан мурдагы видеолордо тартип кеткен деп айта алам. Ишендирип, баары түшүнүктүү, оңой, жыпжөнөкөй. Андан кийинки сабактары мындан ары улантылат. Ар бир сабакта 2ден ряд окутабыз, 2 катардан. Анда эмесе бүгүнкү биздин сабагыбызга дагы бир ирет кош келипсиздер деймин. Биз 12 рядты бүтүрүп токтогонбуз. Эми 13 катарда эң кичинекей размер менен токтогонбуз. Бул жерде 9 катар шляпанын кулагы чыккан жерде бул кичинекей шляпанын размерин биз ушул кулактардан билип алсак болот. 1-2 жашка 9 кулактын катары чыкса болот. Ал эми 4-5 жаштарга 10-11 кыласыздар кулактын катарын. Бул жакты эмес. Эсиңиздерден чыгарбаңыздар. Ал эми 6-7 жашка 12-13 катар кылсаңыздар болот. Мен 15 катар кыла берейин деп чечтим. Анда эмесе баштадык. 13 катарда биз 11 столбик без накида бир прибавка кылабыз. Мындайча жалпак тилде түшүндүрө кетсем, 11 өрүмдү жалгыз токуйбуз дагы 12 өрүмгө 13 жипти прибавка кылабыз. Анда эмесе мен менен чогуу санап, мен менен чогуу токуйсуздар деген ишенимдемин. Баштадык. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 прибавкага келип калдык. 13 жипти дал ушул 12 жипти кайсы жерден чыгарсак, ошол жерден токуйбуз. Прибавка болду 13 жибибиз. 13 катарда өрүмдөрдүн саны дагы 13 болуш керек. Башынан бери байкаңыздар, ар катарга келгенде 1-бурчтан 2-бурчка чейин катардын саны канча болсо, өрүмдөрдүн саны дагы дал ошондой болот да. Эми 2-бурчка кеттик. Дагы санайбыз. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 жипти дал ушул жерден токуйбуз. 13 эми экинчи бурчту чыгарып алдык. Экинчи бурч менен үчүнчү бурчтун ортосунда биздин кулагыбыз бар, билесиздер. Дал ошол кулакты өзүндөй кылып токуп алабыз. Жалгыз өрүм токулган жерде жалгыз токуйсуздар. Ал эми 3 өрүм болуп кулак чыккан жерден кулакты биз чыгарып алабыз. Мындан аркы жагы өзүңүздөрдүн размериңиздерди таап токуйсуздар деген ишеничтемин. Мен кулакты 15 катар чыгара турган болдум. Жалгыз токулган жерлерге жалгыз токуйбуз. Башынан бери эле ар бир катарга 6дан эле жип кошулуп келатат. Бизде кулак диск албаганыбызда 6дан көбөйүп 6, кийинки экинчи катарда 12, 18, 24, 30, 36, 42 деген сыяктуу болуп эле. Кулакка келдик. Кулактан бир эле жерден 3 жолу жип чыгарабыз. Аны жакшы билесиздер. Экинчи жипти чыгарып алдым. Үчүнчү жипти дагы чыгарып алдым. Андан ары түшүп кетебиз. Кылдыраган бойдон кандай болсо ошондой прибавка болгон жерге гана токтоп остановка кылып прибавка кылып кошуп кетебиз дагы. Калган жагы эч өзгөрүүсүз. Ар бир өрүмгө, могул өрүм жүрөкчө сыяктуу болуп тургандар, булар өрүм деп эсептелет. Ошонун берки стенасынан эмес, же аркысынан эмес, экөөнөн бирдейинен өткөзүп эле жипти илип алып тартып чыгара бересиздер. Мунун эч кыйынчылыгы жок. Бир ушул жеңил шляпаны токуп, колуңуздарды көндүрүп, кызыгууңуздарды арттырып алсаңыздар, мындан дагы күчтүү, мындан дагы ийгиликтүү мастер-класстар менен сиздер менен бөлүшүп турам дал ушул YouTube каналымдан. Андан сырткары өзүңүздөр каалаган убакта, бош убактыңыздарда кирип, издеп табып, мага катталып койсоңуздар, баттабасыздар, мени жогото албаш үчүн. Анан кайсыл мезгилде бош болсоңуздар, паузага коюп токтотуп алып, жакшылап карап, бул жерин кандай кылып атат деп токуй бересиздер. Эгер сиздердики дагы ийгилик жаралып, дал мен токугандай болуп жаткан болсо, сиздерден жылоо комментарийлерди күтүп каламын. Биз үчүнчү бурчубузду чыгарганы жатабыз. Прибавка кылган жерге келип калдык. Прибавка. Андан аркысындагы кеттик. 13 катардабыз. 13 жип алышыбыз керек. Бир бурчтан экинчи бурчка чейин. 2 3 4 5 6 7 8
9, 10, 11, 12, 12-ci jipке 13-cü jipti kirgizебиз. Прибавка кылган жерге келип калдык. 13. 4-cü burç çıktı. 5-ci burçka dagы kettik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12-ci jipti чыгарган жерге 13-cü jipti токуйбуз. Прибавка. 5-ci burçубуз бүттү. Биздин акыркы бурчубуз калды. 6-cı burçубуз. Кечиресиздер. Жипти чыгарып даярдалабыз. 6-cı burçубузду дагы өрүмдөр кандай болсо, ошол деңгээлде токой алабыз. Эмнеге бул бурчтарды санап айтат десеңиздер, жана дагы мындан мурдагы сабактарда айтып өткөнмүн. Себеби бурчтан 3 кулак чыгарганда биздики көбөйүп кетет. Ошол жерден эсебин чыгара албай кыйналып каласыздар. Калган бурчтардыкы 1-ci бурчтан 2-ci burçка чейин, 2-ci бурчтан 3-cü burçка чейин так өзүндөй чыгып аткан болсо, демек бул жерде эле туура чыгат. Бул жерде сиздер астындагы өрүмдөрдүн үстүнө эле жаткызып токуп кете бересиздер. Ошондо сиздердики баары өзүңүздөр ойлогондой сонун болуп чыгат. Бурчка дагы келип калдык. 1, 2, 3. 3-cü burç. 3 jipti чыгарып алдык. Кулактын жибин мындан аркысын жөн гана түшүп кете беребиз. Ар бир өрүмгө бирден жипти токуп. Прибавкага жакындап калдык. Мына ошентип 13-cü катарыбызды дагы аяктап атабыз. 14-cü катарда биз бат эле өтө алабыз деген ишеничтемин. Бара-бара маарага биз жакындап жатабыз макушканын. Прибавка 13. Мына дагы үч сыйра катарларды санап алайлы. Жалпы катар 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 болсо жалпы катарыбыз. Ал эми кулактын катары канчанчы катардан болуп атат көрөлү. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5-ci катардан чыгарганбыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Кулактын катары 10 катар болду. Эми биз 14-cü катарда 12 столбик без накида бир прибавка кылабыз. Кеттик анда. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14-cü катарды ошол 13-cü катардын үстүнө токойбуз. Прибавка кылып 14. Биринчи бурчубуз бүттү. Экинчи бурчубузду дагы дал ошондой эрежеде токуйбуз. 13 столбик без накида. Ар бир өрүмгө бирден жалгыз токуйбуз. 13-cü жипке 14-cü жипти кошуп токуйбуз.